Менин машинама Бактыгүл Бадыева деген эжебиз түшүп. Охо, келиңиз. Ассалам алейкум, достор, туугандар, коллегалар, кандайсыңар? Менин атым Искендер болот. Бишкек шаарында Яндекс Таксиде иштейм, билесиздер. Бүгүн 6-март 2026-жыл, күнгө жума. Жумаңыздар маарек болсун, кудай буюрса. Жумушка чыктым, саат 4төн 22 мүнөт өттү. Мына алтысы, жетиси, сегизи, кудай буюрса, бешинчи, алтынчы базар күн, 3 күн катар видео тартам. 3 күндүн ичинде кандай результат болот экенин астыда көрсөтөм. Лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталып, колдоп туруңуздар. Анда эмесек, баштадык. Так, достор, таксометрге келе турган болсок, мына саат 4төн 23 мүнөт өттү. 1409 сом иштегем кечээ күнү. Так, приоритет 63, уровень платина, рейтинг 494. Так, ооз ачкычакты бир эле тариф менен иштейм, бизнес менен. Көрөбүз, ооз ачканга чейин канча иштейт экенбиз, кудай буюрса. Так, баштап атам. Умиталиева, Рыскулованын кесилиш тарабынан машинаны жууп, тазалап, чекчейтип, кудай буюрса, жумушка чыктым. Так, достор, кудай буюрса, биринчи заказ Абдумомунова 288ден, Кыргызский академический театр опера и балета дейт. Так, 2,5 километр, 11 мүнөт көрсөтүп атты клиентке чейин. Так, клиентке чейин 1 километр 200 метр, 6 мүнөт көрсөтүп атты. Кеттик. Белый Киа вас ожидает дейт го, я же вас ожидаю. Ооба. Заранее. Жок, келип эле астыга отурасызбы? Менин машинама Бактыгүл Бадыева деген эжебиз түшүп. Охо, келиңиз, достор. Действительно ошол Бактыгүл Бадыева экен. Так, алып келип жеткиздим. Могу библиотекада Чыңгыз Айтматовдун баласынын баласы деген неме экен да, эмне эле, художник экен да, ошонун художественный выставкасы болуп атыптыр. Так, мына Бактыгүл Бадыева, көрдүңөрбү? 230 сом болду эле, 230 сом которду. Шаарда пробка мындай. Так, достор, коэффициенттин ортосунда турсам, коэффициенти жок берет го. Макул, бара берачы. Куренкеева 200 канча дейт? 278 дейт. С той стороны. Подожди, я с той стороны пойду, давай. Тиянан отурбайт белеңиз? Неохота ходить. Здравствуйте. Здравствуйте. Ага, все. Так, достор, 356 сом. Ортодон неме кошуп жиберди, эмне точка. Так, азыр канча мүнөт жүрдүк? Елки, почти жарым саат. Бизнеске арзан, өтө арзан. Немеси бар экен да, явно элечи, Яндекс Плюс подключенный да бунукучу. Кеттик дальше. Куренкеева. Так, достор, пришли чаевые дейт. Ошол 50 сом чаевой кошуп коюптур. Так, достор, плюс 150 дейт. Дождались да, 150 менен алалы. Московский 73, Московский 47, анан Ак Бата дейт. Жибек жолу 407 дейт. Кеттик. Надо этот торт взять. Здравствуйте. Здрасте. А. Как можем быстрее, чтобы доехать? По Усембаева, по линейную тоже можно. Или как сделаем? Не знаю. Чтоб я не опоздала, да? Не. Или так? Этот, не, точно не опоздаете. Здесь. Потом Акбата, вот это Жибек Жолу. Да. Жибек Жолу, Молодая гвардия. Не, вы не тот Акбата указали, значит. А, какой Акбата указала? По городу Акбата же много. Нет, по Жибек Жолу вот я же указала же. Да, вы где советская, это советская Жибек Жолу указали. Да вы что? Да. Так, достор, 621 сом болду. Тоголок мой неме, неме? Могу Молодая гвардия менен Жибек жолудагы Бакаят экен. Пробка аябай катуу болуп атат. Кеттик. Анан келатсам, монтип бирөө, прикиньте, замзам суу берди. Мындай неме экен деп ушинтсем, жок, закрытый экен да. Фиксация алып атабыз, закрытый экен. Замзам суу берди жолдон. Алла ыраазы болсун. Ооз ачабыз ушу менен. Так, достор, саат 6дан 44 мүнөт өттү. Примерно 15-20 мүнөттөй калды ооз ачарга. Уже мен ойлойм, заказ бербейт деле го депчи. Ассаламу алейкум, урматтуу такси тармагында иштеген коллегалар, кандайсыңар? Сиздерге Лайн деген таксопарктан дагы бир өтө бир жакшы жаңылык. Кандай жаңылык десеңиздер, билесиздер, ар бир 3 ай, 4 ай сайын Лайн таксопаркы бирден машина розыгрыш кылып аткан болчу. Эми ошолдон тышкары дагы айына 100 000 сомдон розыгрыш кылып атат. Биринчи местого 50 000 сом берилет, андан кийинки 19 местого 50 000 сомду бөлүп берет. Андан тышкары июнь, июль менен, кудай буйруса, дагы бир машина розыгрыш кылынат. Уже Лайн таксопарк 7-февралда бешинчи такси, бешинчи машинасын розыгрыш кылды. Кудай буюрса, июнь, июлда дагы бир машина розыгрыш кылат. Ошон үчүн Лайн деген таксопаркка мен менен чогуу катталып, көп көп заказдарды кылып, ошондой ийгиликтерге жетишиңиздер. Так, достор, кудай буюрса, жумушка чыктык. Саат 10дан 35 мүнөт өттү. Буюрса, эртең мененкиге чейин иштегенге аракет кылабыз. Так, достор, биринчи заказ Шератондон. Алы Токомбаев эмне дейт? 7/6 дейт. Бизнестен 9 километр 700 метр, 21 мүнөт көрсөтүп атат. Кеттик. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо. Так, достор, 421 сом болду, 20 мүнөт. Турист алып келдим. «Я вам ставлю пять звезд», — дейт. Жакшы алып келдиң дейт. Абытса моң. Так, достор, жанагы алып барган Асанбай, Алы Токомбаевка алып бардым го, ошондон баштап заказ жок. Мына Карла Маркс менен ылдый түшүп келатам, уже Арманга жетейин деп калдым. Суламбердиева, жок заказ. Заказ берип атат. Эмне дейт? Ария Гранд дейби? Юнусалиева 37 дейт, Элебаева 63 дегенге жакын эле жерге барат экен. Достор, саат 12ден 51 мүнөт өттү, заказ жок. Мына 12ден кийин бир эле заказ кылдым, 174 сом болду эле, 135 сом өзүмө калыптыр. 12ге чейин мына 3200 сом иштедим, 14 заказ болду, токтоп калды. Шаардын ортосунда жүрөм, ары айланып, бери айланып, бир жерге турбайынчы деп барам. Бир 100 метр, 200 метр айдайм дагы, парковкага турам, кайра айдайм, парковкага турам. Ошентип жүрөм шаарды кыдырып. Саламатсызбы, здравствуйте. Так, Кожоя 29, да? Достор, 337 сом. Кара Жыгачка келип калдым. Так, 337. Канча мүнөт жүрдүк? Так, 8 километр, почти 13 мүнөт. Кеттик шаарды көздөй акырын. Бир аз кыймыл аракет болуп атат 12ден кийин. Мына 3дөн 37 мүнөт өттү, 1300 сом иштедик. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Рабочий городок экен, э? Ой. Так, достор, саат 5тен 38 мүнөт өттү, жумушка чыктык. Ооз жапканы кирдик элек, биздин байкелерибиздин бирөөсү, жааматтагы байкелерибиздин бирөөсү умрага барып келген, билесиздер. Ошол умрадан келип, монтип ажыба курма берди, замзам суу берди, ошондой. Так, достор, 333 сом. Саат 6дан 32 мүнөт өттү. Могу Империал деген немени билесиңерби, ЖК, ушул жака алып келдим. Так, 17 мүнөт жол жүрдүк. Так, достор, 180 сом. 5 минут, 3 километр. Кореянага келдим, немеден, Лайф Бардан алып келдим. 180 сом болду эле, 300 сом которуп койду. Могул жерде мас болуп алып, бири бири менен урушуп атышат, ай десе. Так, достор, келдим. Келсем, могул кишилер экен. Могул К7 менен мону берип туруп: «Брат, никуда не надо ехать», — деп ошентип койду. Азыр отмена кылдырабыз. Так, достор, 15 минутта 336 сом. Кристаллиске келип калдым. Баня Кристаллисти билесиздерби? Мына биягы автобанясы, биягы болсо банясы. Так, заказ алдым Комфорт Плюстан. Жаңы эле бизнес менен алып келдим, Комфорт Плюстан заказ алдым, плюс 10 менен. Батик Батыр 17/2 дегенге барат экен. Мына монтип ступицасы өлүп калыптыр, алмаштырып атам. Так, достор, саат 11ден 38 мүнөт өттү. Заказдарды көрсөтүп коеюн. Так, акыркы заказды качан аткардым эле? Так, акыркы заказды деген длительность, так, выполнено 9:28де. Ошо 9:28, почти 10до бияка үйгө келдим. Ошондон бери, 10дон 1,5 саат машинаны жасаттым да. Так, заказдарга келели, заказдарды көрсөтүп коеюн. 12ден кийин 2963, 12ге чейин 3200. Так, достор, ошентип үйгө келдик. Саат 11ден 40 мүнөт өттүр. Заказдарды көрсөттүм. Видеону до конца көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Бүгүнкү тапкан акчабызды ошентип ступица жасап, ошол жака кетирдик. Эми ага деле Аллага шүгүр. Эмки көрүшкөнгө чейин ассалам алейкум.